Урматтуу мекендештер, элчиликте башаламандык орун алган. Кезекке тургандар тартипке салынган эмес деген маалымат боюнча биз ошо тактап маалымат берип кетелик. Мына, биздин оң жагыбызда СВР мекенине кайтуу күбөлүгүнө кезекке тургандар, ал эми сол жакта болсо паспорттардын мөөнөтүн узартууга кезекке тургандар. Тартипти болсо Россия Федерациясынын полиция кызматкерлери жөнгө салып, көзөмөлгө алып карап жатышат. Кичинекей баласы барлардын, боюнда бар келиндердин баарысы бул жака киргизилген. Көчөдө эч ким калган жок. Терминалга болсо биздин атайын кызматкерлер терминалда дагы жанында туруп алып консультация беришет: акчаны кандай салыш керек, кандай иштетиш керек. Баардык кызматкерлер өз жумуш орундарында, баардык окошколордун баарысы иштеп атат. Мына, бүт окошколордун баарысы иштеп, бүт жарандарды толугу менен кабыл алып атышат. Мынакей, мына, баардык окошколордо отуруп, баардык кызматкерлердин баарысы толугу менен тартылган. Сколько денег стоит? Баары тең иштеп, жарандарды кабыл алып атышат. Күнүгө 200дөн ашык жаран кабыл алынып, 200дөн ашык СВР мекенине кайтуу күбөлүгү жасалып атат.